Жер жакшынакай болуп, батаңарды берип, тарап кетишиңерди мен. Бияка келе бер. Алып койсоң, темир. Эң биринчи аксакалдар, балдар, бул жерде мындай айландырып карасам, эжелер аз акча эле келиндер экен. И жаш балдар. Ар бир элдин өзүнүн салты бар, өзүнүн тарыхы бар да. Эми ырдайм, ырдап берем. Ушу кара суулуктар өзүнүн кандай эл, ким экендигин билгени дагы бар, жаңы жаштардан билбегени да бар. Бул кара суу деген, мен жалпы союздук айтпайын, Кыргызстан боюнча бул куттуу, бул касиеттүү жер да. Бул баягы краскаланган сөз дебегиле, мен силерге баяндап коеюн кичинекей. Мына мен чекесин көрүп калгандан өзүнүн башчысы, өзүнүн элээзи менен Артыкбайга окшогон, Алимбекке окшогон, Өңүрбекке окшогон, керек болсо өзүмдүн көзүм көрүп калган Ондошекке окшогон учка чыккан балбандары менен андан кала берсин. Өзү бул башынан башбоо бар, чеги бар, башкаруучусу менен келген түптүү эл. Мунун Кыргызстандын тарыхында мааниси чоң. Бул төкмө атасы жеңи жок Аксыга келип, бекерден кара сууга жер деп, ушул жерде калып, канчабызды убарачылыкка салып, музейин куруп, мына ушул жерде кара сууга болуп, кара суук болуп калган тегинден эмес. Андан беркисин айтайын. Бүгүн Куран окудум. Мына эми кечээ күнкү баарыбыз көрүп турганда. Бул Баркы деген ким эле? Биздин Аксы районунда, Түштүк Кыргызстанда биринчи профессорлордон. Бул өзүбүздү таанып жүрүшүбүз керек. Бири бирибизге тил алып, адамдын ким экендигин билип жүрүшүбүз керек. Эми андан тышкары мынакей ушунун далалаты менен, ушунун демилгеси менендир. Мүмкүн ушунун бир жакшы сөздөрүн уккандыр. Мунуку Ташинге окшогон биздин илимий балдарыбыз. Мерке Сариев, Кенен Сариев. Эми көрсөң, бир адам катарында жүрүү да. Ал эми сырттагы элдерде ушул адамдар өзгөчө, башкача. Эми мына Кезекте Азанбай дегенибиз бар. Жусупбеков. Жусупбеков азыркы доордун чоң улуу жазуучусу. Жок жерден жеңи жокту таа 10 жылдап жүрүп көтөрүп чыгып, кыргыздын философ акын кылып, классик кылып киргизген тегин бала эмес. Ушулар арасында жүрсө, тим эле баягы Азанбай, баягы неме болуптурбу? Азанбай Курбанбектин 19 070 сап жаңы вариантын өзүнүн чыгармачылыгы менен жазды. Мында Калык Акиевдин дагы, Актан Тыныбековдун дагы бир ооз сөзү жок. Азыр Түштүк Кыргызстан тополоң болуп атыр, Азанбай менен Курбанбектин 500 жылдык юбилейин өтөбүз деп. Тек алмак кырчында мүрдөсүн оңдоп, дайранын аркы бетинен жети ата туугандарын таап келди Азанбай. Бул кара суудун кулун ошол. Мына Кезекте. Эй, айланайын. Эми буга окшогондорду айта берсек, ого эле көп. Мына мен мисал үчүн бир сом аласа березебизде жок, башкабызда жок. 7,5-8 жыл бирге иштедик. Мына Каке. Мен ушу кара сууду Какем аркылуу, Карамырза Кулназарович аркылуу тааныдым. Афлатунда азыр 19 миң калк аркамда туруп, мен ошого сүйөнүп айтып атам. Карамырзадай бир иштеген адам болгон жок. Мен республикалык масштабта, областтык масштабта, райондун ар бир коллегасында анализ кылып бере алам. Анткени бүт эсеп учет биздин. Бүт куруп берди. Кызыл жарын куруп берди, ак төзүн куруп берди, кампазын, немесин кылып берди, болду. 3,5 миллион сом карыз менен кабыл алып, 500-үн жоюп, бардыгын куруп да 3 миллион менен тапшырды. Алиги Саткан Кул мырзабызга. Анан Саткан Кулубуз анан ою ушундай болду, анан кызыл калган неме окшоп калды. Азыр жок, азыр каякта жүрүп билбейм. Баягы анча мынча эмоцияга берилип, мындай жакшы адамдар кемираак болот. Ушуну урматтап, ушунун баардыгы элдин жакшылыгынан, элдин туурачынан, бири бирин кубаттагандан, бирин колдогондон чыгат. Ошол үчүн мен силерди туура түшүнөмүн. Мен силерди уюткулуу, жакшы илим билимдин, адамгерчиликтин журт башкарган элдин уязы, бир калың жери Кара-Суу деп түшүнөмүн. Эми бул бакемин 84төн 85 болуптур, энесинин ичиндегини да кошобуз. Азыр эле. Кулак укпай атыр да. Анан эми кичинекей силерге мен кичине ырдап берейин. Бул ырчылыкты моюнга алгандан кийин мага ушу жеңи жоктугу Токтогул Тыныбек Турнаев телевизордон көргөнбүз, Чегенеден баштап Бишкекке чейин өткөрүп келдик. Аны ушу жолдо кичине жолдоп, мен атайын артист болуп, төкпөдөр болуп, бир ошонун анын аркасында жүргөн жокмун. Жалаң эле ошо кичинекей эле майда чыдаамал менен жүрдүм. Анан кичине болгон ушул жеңи жок атабыздын, токтосундардын, ниязалылардын кичинекей балалары болуп калдыбы, кичине көрө айтып, силердин араңызда жүрүп атам, кичине ырдап берейин, макул десеңер. Ассалому алейкум, эй, амансыңарбы барыңар? Айрыкча катар тартып отурган бул катарымдагы карылар. Учурагандан кийин киши чакырып, бир чөптөн. 85ке келди деп жалпы журтумду белгилеп, алдында турган бакемдин тоюну куттуктап турган чагыңар таттуу болсундой барыңын, туугандар тойдон таткандай даамыңар. Балдар баш аламанды болбойду, ушул элден болсундой карылар. Кыргызда жакшы сөздөр бар, карызы бардындой багы бар. Булар табылбай тургандай дарылар. Эми карыларга доң айтайын, өмүр өтүп кеткенде ордуңду басат той жаңылар. Жакшы жолдодон өткүлөр, жакшы жолдодой өтсөңөр, силердей жакшылар элдендой табылар. Ошол үчүндөй карылар, эзен болсундой жаныңар. Чоочутуп бала чаканы астың айныбазындай табыңар. Азыр эркинче жашап калган кез, азыр эргиде турган чагыңар. Жараткандандай тилерин жалпынын берсиндой тилегин. Ушул карыларды баш кылып жараткан бекем кылсындой жүрөгүн. Ой, силер барсыңдой, мен бармын, арада ырдап той жүрөмүн. Өзүмчө акын эмесмин, акындардын бирөөмүн. Өйдө болсом да өбөгүм, ылдый болсо дой бөбөгүм, силерсиңер да сүйөрүм. Ошол үчүн дой барыңа жакшылык менин дой тилерим. Ушул айткандай сөздөрдүн ичинде жоктурдой жаңылыш. Анча мынча каталык кетип калса, туугандар, болбосун деймин дой таарыныч. Анткени улуу тойдо топтолуп отурабыз той баарыбыз. Бала чака той баш болуп, анткениң аман болсун той жаныңыз. Мынакей улак келип той ташталды. Урматтуу балаң экенсиң, тай кезин берсе той алыңыз. Ырдап жатсаң той карабай жабыла тиктеп, арт жагын жабылып калды той баарыбыз. Баке, өзүңүздүндөй бул тойдо кубанып тургандай чагыбыз. Телмирип эле тиктейсиң, билбейм, кулагың беле каңырыш. Топтала калып той жалпыбыз, балдар илгерден той берип жүргөндөй салтыбыз. Той деген токчулуктун белгиси, той берип келгендой калкыбыз. Тойдун көркүдөй тамаша. Анткени той өткөн эмес той жарчысыз. Аспы көппүдөң айылдан биз дагы чыккандай жарчыбыз. Дагы кааларым жалпыдой барыңа, туугандар бололуң эсен жалпыбыз. Адал сөзгө дөң аркайын өмүрүмдүк жолду да кандайча бул акемди ойлосом, акемден уктумдой кабарын. Мен ошонун оскудон алайын башынан ыйгаталган бактыга, чексиз чыргалга, караңкы түндү жамынып, каракчы колун салганда, гүлдөрдүн эркиндөй мекенин коркунуч каптап турганда, огдары жыты, коңрусу ойгурду туман жапканда, кулпурган жашыл шибергер кубарып чаңга батканда, бул жакта тылда калганы бир мүнөт тынбай жандары майтарылбас болсун деп майданда жүргөн балдары күлүктөн күлүк аттандап, кыргыз эл гүл азык кийимдөй камдады. Азыр эркинче жашап жүрүшөт. Ошол апат күндөрдөн аман эсен калганы какемден уктум, мен билдим ошол апат күнүнө бул бакемдин дагы дой барганы.